Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Optima, 2019 жылкы, двухлитровый автомат коробка, комплектациясы комфорт. Туугандар, машина идеальный состоянияда экен. Артында запаскасы вообще чечиле элек. Өзүм 60 миң пробег менен алганмын дейт, 2 ай айдадым дейт, азыр уже 80ге алып барып койдум дейт. ДТПсы боюнча сол жак эшик менен крылодо бар экен, калган жагы таптаза дейт. Таксиге бар жогу бар, страховкасыга чейин. Страховкага кошуласыздар дагы, сразу ишти ала бересиздер. Төрт зимний жаңы дөңгөлөгү. Бул жерде монитор дагы бар ички салондо, азыр анын да баарын көрсөтөбүз сиздерге. Спойлер бар артында, поворот, повторитель күзгүдө. Машинанын өзүнүн цвети мокрый асфальт, туугандар. Анан мыногу бамперасын мен өзүм чийип алдым дейт. Бир эле косягы ушул экен, могу жагы. Так, эми ички салону боюнча көрсөтөйүн сиздерге. Полный автозапуск дагы бар экен. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, электрозадний вид. Сиденьялары полный чехол салдым дейт, таптаза, идеальный эле дейт ээсинин айтуу боюнча. Так, көрүп атасыздар, чоң монитор коюлган. Бул жерден клип көрсөңүздөр дагы болот. Жакшы, кымбатынан коюлуптур, сразу иштейт экен, а то жанагылар бар, катып калат, билесиздер. Жылдырып алып, жакшы экен, катыбайт. Так, комплектация боюнча мультируль, круиз контроль, лепесток бар экен. Пробег 82 974, -5 градус экен. Бул жагында корректировка фара, антибукс, климат контроль двухзонный, кондиционер. Бул жагында подогрев передний сиденья, подогрев руль, драйв, AUX, USB зарядка, подлокотник, сиденья чехол, ар жак бери жагы бар жогу таза, мынакей, көрүп турасыздар. Катализатор ордунда. Аке, капотун ачып берип коесуз. Спойлер коюптур, задний вид камера дагы бар бул жерде. Так, арт жагы боюнча запаскасы коюлу элек экен, жап жаңы ойдон турат, жап жаңы ойдон турат. Азыр сиздерге көрсөтүп коеюн. Так, азыр фонарикти жагайын. Мынакей, караңыздарчы, жаңы ойдон турат, коюлу элек. Так, мотор жагы боюнча бар жогу таза, мотору четко иштеп турат, защиткасы да чейин ордунда. Бир ушу крылосу подкраска болгон дейт, ушул жагы чечилиптир. Анан калган жагыны машина боюнча полный Автотека, башка сайттардан текшерип, көңүлүңүздөргө туура келсе көрөсүздөр. Баасы боюнча 1 350 000, дагы сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. 1 350 000, дагы жакшы кылып түшүп берет. Таксиге бар жогу даяр.